Кандай, жакшыбы? Кандай, жакшыбы? Так, мына, кудай кааласа, садигибиз бүттү, а? Саламатсыздар, кандай? Саламатсыздар. Садигибиз ачылган, президентибиз онлайн ачкан. Азыр бир сыйра кирип, осмотр кылып, карап коебуз, болду. Кана, аба. Эми мына садик окшоду, кудай кааласа. О, печка сонун, кудай кааласа. Ооба. Жаңы садик кылып салыпсыз. Жаңы болду да, толук ремонт болду полностью. Бул жер совсем эскирип, жарабай калган болчу да. Саламатсыңар, балдар. Садик кут болсун. Болсун, рахмат. Сонун болуп жыргап эле калдыңыздарбы? Жылуу, таза. Ак мөңгүлү аска Болор талаалар, элибиздин жаны менен барабар. Аман болуп, бар болуңуз, калкыбызга нуруңузду чача бериңиз, дардыңызга ак батасын берип сизге калың журт татыктуусу сиздин алкышыбызга. Мынакей, баардыгын жаңыладык. Чатырынан баштап, фундамент эмесинен, полунан баштап чатырына чейин жаңыладык. Ичи полностью мебель жаңы, постельдер жаңы, кухня жаңы, оюнчактар жаңы, отургучтар жаңы, баардыгы жаңы. Саламатсызбы, эжеке? Кандайсыз, эжеке? Саламатсызбы, эжеке? Саламатсыз, кандайсың? Эмеде гимнден кийин физзарядка жасайбыз, ошо качан биз кеттик. Кет, давай. Выходите на зарядку. Молодцы. Жолбой баштайбыз. Ооба, мурда бассейн бар болчу булар. Ооба, мына сонун болду, кудай кааласа. Картиналарын сактап калдык. Ооба. Постельдер жаңы. Мына карачы, жапжаңы мына. Ах, жапжаңы мына. Бул садикти биз, өзүңүздөргө жакшы белгилүү, жаңы жылдын алдында урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич онлайн режиминде ачкан. Азыр биз ушул төрага менен, жетекчилер менен келип, бир сыйра карап, бул жерден биз күндө эле болуп атканбыз ремонт мезгилинде. Дагы бир сыйра ата энелер менен жолугуп, бала бакчанын жааматы менен, балдар менен жолугуп коелу деп чечтик. Урматтуу ата энелер, бул садикти биринчи акыбалын өзүңүз жакшы билесиздер. Садиктин корпусу эле калды. Корпусунан баарын алмаштырдык. Эшик, терезе, чатыры, эмеректер, баардыгын. Азыр кухня ылдый жагына атап түшүп, кухня жагында көрөсүңөр. То есть жаңы бала бакча болду. Жаңы бала бакча болду. Бул ошол 35 жылдан бери ремонт болбой турган бала бакча экен. Толук бойдон мынакей бүгүн иштеп баштадыңарбы, эжеке? Бүгүн мынакей жумуш күнү башталды. Урматтуу ата энелер, урматтуу Мээрим бала бакчабыздын жааматы, жаңы конушуңар кут болсун. Ушул биздин бала бакчабыздан жакшынакай биздин биз сыймыктанган Кыргызстаныбыздын туун бийик көтөргөн жакшынакай балдарыбыз, кыздарыбыз тарбияланып чыксын. Урматтуу эжекелер, сиздерге ишиңиздерге ийгилик каалайм. Эжекелерибизге дагы иштерине чоң ийгиликтерди каалайм, э. Келечек муунга татыктуу тарбия берүүгө кошкон салымы. Сизди куттуктайм. Жакшы иштеңиз, а? Ооба, рахмат. Болду, э? Урматтуу шаардыктар, биринчиден, могу бала бакча ачылышы менен куттуктап кетким келет. Себеби бул бала бакчага мен 2 жыл мурун келгем, Жеңиш Иванович. Аябай плачевный состояние болчу. Зак бул жерге баланы алып келгенде аябай уялат болчу, коркот болчу. Баягы бул келечекке кам көргөндүк, бул жаш балдарга, кийинки муунга жакшы кам көргөндүк. Мына мектеп мамлекетибизде эң чоң өнүгүү, мамлекетибизде экономикалык жакшы жылыштын ушул жерден билсек болот. Мектептерибиз, садиктерибиз бүгүнкү күндө жаңыланып атат. Анан жана Жеңиш Иванович айтып эме кылбай калды. Урматтуу ата энелер, Жеңиш Иванович шаардын прорабындай эле болуп калды. Саатта могу жерде эң ата энелерден да, директордон да көп келген мээр болсо керек эле. Сааттан кечке эле ушул жерде жүрүп, видеого тартып, мээрин оңдоп, тиягын оңдоп, тиягын оңдоп деп жүргөн. Демек, жетекчи көздүү болсо, жетекчи прораб болсо, шаарда дагы өнүгүү же шаарда дагы бир стратегиялык жаңы иштер жүрөт экен. Эгерде сизге могу Төлөкөн элдин атынан, биздин элдин атынан сүйлөгөн укугубуз бар, Төлөкөн элдин атынан сизге ыраазычылык билдиребиз. Себеби ушул жердин балдары, ушул жерде келечек муунга көрүлүп аткан чоң камкордук десек болот. Кудай буюрса, бир ушул жерден чыккан балдар, ушул жерден өскөн балдар, ушул жерден чыккан балдар мамлекетибизге, элибизге пайдасы тийип, ошол мезгилде айтып жүрсүн. Ошондо бир ушул жылда бир мээр келди эле, ушу садигибизди ошол жерде оңдоп, билим берүүгө жакшы салым кошту эле. Ошонун негизинде биз мамлекетке жакшы бир салым коштук. Ошол балдарга дагы ушундай прорабтык, устат болуп кала беребиз. Садык болон, ишиңе ийгилик Рахмат, болсун, апа. ден соолугуң чың болсун. Рахмат, апа. Садыр экөөң боюң кичине арык экенсиң. Экөөң элим деп, жерим деп жүр, ушундай экен. Насирдин Исанов ошондой эле да, элим үчүн. Ата энеси эки комнат илгерки немеде үйдө жашап, элим үчүн деп иштеди эле. Ошондой экенсиң, айналайын. Насирдин Исановдун классташы болом, айланып кетейин, айланып кетейин. Рахиме эжеке окшогон кыздар, балдар жакшысына. Амин. Аллах. Так, могу жерде асфальт жок болчу мынакей. Могулар жок болчу, мынау навеси жок болчу. Могуреки жок болчу мына. Азыр эстелик үчүн мына эмени калтырып койдук. Садиктин акыбалы моундай болчу да мынакей. Мына садиктен эстелик могу калды. Болот Алабекович, ушундай болчу да мынакей. Темир эшик, жыгач, сырты моундай болчу мынакей. Мурдагы садик, мынакей азыркы садигибиз, Кудай кааласа.